Алмагыз. Анаттагы бир кыска вики дересүсүн үлгү келип көрдү. Яңа түзүлгөн макала Стуков Иннокентий Николаевич аша бул үлгүнү көрсөтөбүз. Ктибар тигит. Үйүн универсал карточка коюлган һәм анын бул карточканага маалыматтарды Wikidata'дан Wikidata'дан чыгарып көрсөтөт. Карточканын фотографиясын, бүтүн болгон маалыматтарын чыгарып көрсөтөт. Һәм ихтибар иттигит, буна бир маалымат орус тилинде алган. Иркутский генерал-губернаторство. Бул кызыл тутта күрүнө. Ә менә кызыл тутта күрүнгөн бүт тересе учредительдер йыйылышы агза һәм РСДРП бар. Мына учредительдер йылышы агызан асып карайык деген бында алтынма бере эки датта шул объект бүтөрөсө учредительдер йылышы һәм анын меткасы башкортчага тержиме итилген. Шуга күрө мында карточкага башкортча күрүнө. Эмне Иркутский генерал-губернаторство башкорт тилине тержиме итмеген. Анын бул объект карточкасына күчөбү. Күрөбүз мына метка башкорт тилиндеги метка жазылмаган. Шуну жазып коюу керек. Карточка башкортча көрүнүп жүрөт. Иркутск. Иркутск. Генерал. Губернатор Твахэ. Губернаторство Хэ. Была ведь инде и вид. Губернаторство. Эмбезин. Был на коле. Кидаташа. Да. Губернаторствонун макалеси жок. Эгер мына орус тилинде көрөт, эмне кешти яңыртып, яңырып кетирген тиеш башкорт тилинде көрүнүп кетирген тиеш. Бирне айттык убакыттын. Мен көрөт тилейм. Ушулай деп бетмекен. Бетмекен. Әйебіне Иркутск генерал-губернаторство болып шықты. Нашындой мұнда неме Иркутск көхін көретіне. Иркутск көхі бар. Мәкәле жоқ. Иркутск көхі тұрғанда мәкәле ядырға тәқдим етті. Ошолой. Кимдер мында РСДРП башкортчага тержиме этилмеген. Анан РСДРП бере тержиме этип кетейик. Ресей. Ресей социал-демократик. Ресей империя. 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 Анда. Империя. Ресей фирка. Анда.
datová kartička nebo rupa. СССР, демократик, шлер, фиркая. Ну, мыштар, алдағы да алдағы, ұласақ дәрістерді қарағады. Рахмет.